Русияда Иркутск облысынын тургундары суу ташкынынан жабыркаган үйлөрүнө кайта башташты. Үй жайдын көбү кирип жашоого жараксыз болуп калса, айрымдарын суу толук бойдон жайпап кеткен. Табигый кырсыктан жабыркаган орусиялыктар бийлик убада кылган кенемте менен турак жайды күтүп жатышат. Москвадагы кабарчыбыз Лаза Жаныбек кызы сөздү улайт. Иркутск облысында июндун аягында бир нече күн бою токтобой куйган нөшөрдөн улам дарыялар нугунан чыгып суу ташкыны жүргөн. Тилсиз жоо 100 жакын калктуу конушту каптап, 3,5 миң үй жай жараксыз болуп калган. Табигый кырсыктан 33 миң адам жабыркаган. Жергиликтүү элге суу ташкыны тууралуу алдын ала кабар берилбей, аймакка өзгөчө кырдаал режими 3 күндөн кийин гана киргизилген. Тулун шаары эң чоң катуу запкы тартты. Анын четиндеги дамба жарылып, шаарды толук жууп кеткен. Светлана үстүндө үйү, оокат жайсыз калгандардын бири. Мал жандыктан бир гана мышыгы аман калган. Баш калкалоочу жай жок. Өзүм, балдарым, ата-энем кайда барарын билбейм. Жардам берели деген бирөө да жок. Кыймылдайлы, бир нерсе кылалы деген ниеттери жок. Чатыры эле табылган бул үйдү Ольга күйөөсү экөө 2 жылда өз күчтөрү менен тургузуп, мартта эле көчүп киришкен. Жаңы тамды шаардын турак жай балансына катууга да үлгүрбөй калышкан. Өздөрүнүн да шаарда каттоосу жок. Эми алар табигый кырсыктан жабыркаганын кантип далилдейбиз деп баш катырып отурган чагы. Нам отказали в компенсации. Кенемти берүүдөн баш тартышты. Арыз жазып сотко кайрылгыла дешти. Үч күбү кошуналарыбызды алып барышыбыз керек экен. Чынында эле өзүбүз куруп жашаганыбызды сотто далилдеп беришибиз керек экен. Иркутск облусунда табигый кырсыктан жабыркаган 22 000 адамга 10 000 рубльдан өкмөттүк жардам көрсөтүлгөн. Эми тургундар талкаланган турак жай үчүн бийлик убада кылган кенемтени күтүп жатышат. Облустун жетекчилиги жакын арада 1 000 үй бүлөгө 50 000 рубльдан, дагы 900 үйүнө 100 000 рубльдан акча берилерин билдирген. Ал эми толук бойдон үй жайсыз калгандарга губернатор кышка чейин жаңы там тарак убада кылган. Иркутскиде ташкында 23 адам каза болгон, дагы 8 адам изделүүдө. Баштапкы маалымат караганда табигый кырсыктан тарткан зыяндын көлөмү 29 миллиард рубльга бааланып жатат. Лазат Жаныбек кызы, Азаттык, Москва шаары.